Саламатсыздар ба? Политклиника медиасының көрермендері. Біз детектор вирусының алқағында өлкедегі саяси және социалдық маңызды мәселелерді талдауға ұландамыз. Он должен чумайда коммерциалық емес ұйымдар жөнді мұйзамға және қылмыш жаза кодексіне түзетулерді киргизу туралы мұйзам долбору қоғамдық талқуға қойылды. Мұйзам долборуның демилгечілері Надира Нарматова, Шайлеубек Атазов, Шайырбек Ташиев баштаған жоғырқу кенештің бір ғатар депутаттары. Қоғамчылықта чет еліктіңчі жөнді мұйзам долбору деген атменен белгілі бұл документ қайрадан қызу талқуға жол ашты. Детектор бюросының бүгінгі шығарылышында дал ұшыл сөз болып жатқан мұйзам долборын және аның Орусия менен байланышын талдаймыз. Алғаш коммерциялық емес ұйым түшінігіне анықтама беріп алалы. Кыргызстанда коммерциялық емес ұйым жөнінде мыйзам 1999 жылы 15 октябрьда қаулы алынған. Аға лайық коммерциялық емес ұйым бұл қызықшылықтарын жалпылығын негізінде рухани же башқа материалдық емес керектеулерді өз мүчелерінің және бүткіл қоғамның қызықшылығында жеке және юридикалық жақтар тарауынан түзілген, алар үшін пайда табу іште негізгі мақсаты болып саналбаған, ал емі табылған пайда мүчелердің ұйыштырушылардың және қызмет адамдарының ортасында бөліштірілбеген ықтиярды өз алдынша басқарылушы ұйым. Сөз болып жатқан мұйзам долборының бірінші вариантын депутат Надира Нарматова өткен жылы сұныштап ноябрь айында қоғамдық талқуға алып шыққан. Анда коммерциялық емес ұйымдар жөнінде мұйзам менен қылмыш жаза кодексінен тышқары юридикалық жақтарды, филиалдарды мемлекеттік қаттоо жөнінде мұйзамғадағы өзгерту кіргізу сұнышталған. Фактчек KG басылмасы Нарматова демилгелеген мұйзам долборун анализдеп, анын дээрлик 90% же сунушталган 25 түзөтүүнүн 23-ү Орусиянын мыйзамдарынан көчүрүлгөнүн аныктаган. Басылма депутат Нарматова Орусиянын коммерциялық емес уюмдар жөнінде мыйзамындагы чет элдик тыңчы түшүнүгүн өзүнүн мыйзам долборунда чет элдик өкүл деп бергенин белгилеген. Орусиянын коммерциялық емес уюмдар жөнінде мыйзамына өткөн жылдын аягында түзөтүүлөр киргизилип, чет өлкөлүк тыңчынын милдетин аткаруучу коммерциялық емес уюмдар жөнүндөгү пункттар алынып салынган. Эми Орусиянын аталган мыйзамынын жаңы редакциясы менен Кыргызстанда Надира Нарматова баштаган депутаттар кайрадан сунуштап жаткан мыйзам долборун салыштырып көрөлү. Қайрадан қоғамдық талқуға шыққан мұйзам долборында коммерциялық емес ұйымдар жөнінде мұйзамға 23 өзгерту. Қылмыш жаза кодексіне 1 түзету кіргізу сұнышталған. Алардың ішінен жалпы 13 өзгерту Орусияның мұйзамдарынан көшіріліп алынған. Мұндай оқшылықтардың болуысы бекерінен емес. Ушул жылдын 25 апрелинде Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев Орусиядагы расмий сапарынын алкагында мамлекеттик думанын төрагасы Вячеслав Володин менен жолуккан. Жолугушууда орус спикери чет өлкөнүн кийлигишүүсүнө каршы аракеттенүүнү мыйзамдын негизинде жөнгө салуу жаатында Орусия менен Кыргызстан тажрыйба алмашса болорун айткан. Ал бул жаатта Орусияда эффективдүү мыйзамдар кабыл алынганын белгилеген. Володин дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө батыштан каржыланган коммерциялык эмес уюмдар суверенттүүлүктү, мамлекеттүүлүктү бузууга аракет кылып жатканын айтып, бул маселеде Кыргызстанга Орусиянын тажрыйбасы пайдалуу болорун кошумчалаган. Андан кийин эле президент Садыр Жапаров 7 майда Москвага расмий сапары менен барды. Сапардын алкагында Жапаров Орусиянын президенти Владимир Путин менен жолуккан. Жолугушуунун соңунда эки өлкө башчысы кызматташтык жана стратегиялык өнөктөштүктү тереңдетүү боюнча биргелешкен билдирүү кабыл алышкан. Анда эки өлкө маалымат коопсуздугун камсыздоодо кызматташтыкты күчөтөрү дагы белгиленген. Тараптар Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Орусия Федерациясынын өкмөтүнүн ортосунда 2021 жылдын 25 февралында кабыл алынган эл аралык маалымат коопсуздугунун камсыздоо боюнча кызматташтык тууралуу макулдашуунун жана Кыргызстандын президенти менен Орусиянын президентинин 2022 жылдын 9 декабрындагы эл аралык маалымат коопсуздугун камсыздоо боюнча биргелешкен билдирүүсүнүн негизинде өз ара аракеттенүүсүн тереңдетүүнү улантат. Азаттык радиосу жогоруда мисал катары келтирген 2021 жылкы өкмөттөр аралык макулдашууда үчүнчү тараптардын ички иштерге кийлигишүү, коопсуздукка, аймактык бүтүндүккө шек келтирүүчү жана стабилдүүлүктү бузуп, түрдүү жаңжалдарды уюштурууга болгон маалыматтык аракеттерге каршы биргелешип күрөшүү шарты белгиленгенин жазган. Ага ылайык, бул үчүн тараптар коркунучтарга каршы чараларды макулдашууну, чогуу координациялоону, маалымат алмашууну, мыйзамдарды биргелешип иштеп жолугушууларды уюштуруп турууну макулдашкан. Сөз болуп жаткан мыйзам долборунун авторлорунун бири Надира Нарматова 2021 жылы бийликчил партия Атажурт Кыргызстандын курамында Жогорку Кеңештин 7-чи чакырылышын депутаты болуп шайланган. Нарматова буга чейин дагы чет жактардан каржыланган жалпыга маалымдоо каражаттарына, бейөкмөт уюмдарга чет өлкөлүк агент макамын ыйгаруу маселеси менен парламентке кайрылган.
ал эркин жалпыга маалымдоо каражаттарына, жарандык коомдун ишмердүүлүгүнө, кыздардын эркиндигине жана башка темаларга байланыштуу чогулуу билдирүүлөрдү жасап келгени менен коомчулукка белгилүү. Өткөн жылы Политклиника медиасы кадастр мамлекеттик мекемесинин расмий базасындагы маалыматка таянып, Орусиянын Ош шаарындагы консулдугу жайгашкан имарат Назира Нарматоваага таандык экенин аныктаган. Жогоруда айтылгандай, бул Нарматованын бейөкмөт жана коммерциялык эмес уюмдардын ишмердүүлүгүн чектөөгө байланышкан биринчи демилгеси эмес. Ал 2014 жылдын май айында дагы Жогорку Кеңештин ошол кездеги депутаттары Турсунбай Бакир уулу Нуркамил Мадалиев менен чет өлкөлүк тыңчы жөнүндө мыйзамды кабыл алууну демилгелеп чыгышкан. Кызыгы, Нарматованын Оштогу имараты аталган мыйзам демилгелегенден бир айдан кийин 2014 жылдын июнь айында Орусиянын консулдугуна ижарага бериле баштаганын кадастрдын расмий маалыматынан көрө алабыз. Надира Нарматова өткөн жылы декабрь айында азаттыкка берген билдирүүсүндө консулдук жайгашкан имаратты кредитке алып, бирок аны төлөй албай калгандыктан банктын эсебине өтүп кеткенин айткан. Ал мен кредитке 2009 жылы кредитке алган здание. Ал 13 жылдан бери кредит төлөнүп жүрүп, төлөй албай өткөн жылы банкка өтүп кеткен. Менде эмес ал здание. Бирок 2023 жылдын 27 январына карата берилген кадастрдын маалыматында имарат Нарматованын менчигинде экенин көрүүгө болот. Ал эми Орусиянын Ош шаарындагы консулдугунун расмий сайтында Камбаралы Бобулов 77 дареги көрсөтүлгөн. Демек, Нарматова азыркы учурга чейин имаратын Орусиянын Ош шаарындагы консулдугуна ижарага берип келет. Жетинчи чакырылыштын депутаттары сунуштаган мыйзам долбоорунда коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамга чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюм, чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдун түзүмдүк бөлүмдөрү, чет мамлекеттин өкүлүнүн функциясын аткаруучу коммерциялык эмес уюм түшүнүктөрүн киргизүү каралган. Чет элдик коммерциялык эмес уюм деп чет мамлекеттин мыйзамдарына ылайык Кыргызстандан тышкары түзүлгөн жана уюштуруучулары же катышуучулары мамлекеттик органдар катары саналбаган уюмдар эсептелет. Чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдун түзүмдүк бөлүмдөрү болуп, мамлекеттик каталогго тийиш болгон чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдардын филиалдары жана өкүлчүлүктөрү саналат. Чет элдик өкүлдүн функциясын аткарган коммерциялык эмес уюм катары Кыргызстанда 2 критерий менен түзүлгөн уюмдар эсептелинет. Чет өлкөдөн эл аралык уюмдардан же чет өлкөлүк жарандардан финансы же башка мүлк алуу, Кыргызстандын саясий ишмердүүлүгүнө аралашуу, анын ичинде чет өлкөлүк булактардын кызыкчылыгы үчүн. Мыйзам долбоорунда коммерциялык эмес уюмдун саясий ишмердүүлүккө аралашуусу деп мамлекеттик органдардын өздөрү жүргүзүп жаткан мамлекеттик саясатты өзгөртүүгө багытталган чечимдерди кабыл алуусуна, ошол максатта коомдун пикирин калыптандырууга таасир этүүчү саясий акцияларды каржылоо, уюштуруу жана өткөрүүсү аталат. Мыйзамдагы түзөтүүлөрдө коммерциялык эмес уюмдардын ачык айкындыгы тууралуу беренени болушунча кеңейтүү сунушталган. Мисалы, чет элдик өкүлдүн милдетин аткарган коммерциялык эмес уюмдун жылдык отчёту милдеттүү түрдө аудиттен өтөт. Ошондой эле коммерциялык эмес уюмдун кирешелеринин көлөмү жана түзүмү, коммерциялык эмес уюмдун мүлкүнүн көлөмү жана курамы жөнүндө, анын чыгымдары, кызматчылардын саны жана курамы жөнүндө, алардын эмгегине төлөө, коммерциялык эмес уюмдун ичинде жарандардын акысыз эмгегин пайдалануу тууралуу маалыматтар коммерциялык сырдын предмети боло албайт. Уюмдар жарым жыл сайын ишмердиги, жетекчиликтин курамы тууралуу отчет берип турууга, ал эми каражаттарды сарптоонун, анын ичинде чет өлкөлүк булактардан алынган акчаны коротуунун максаттары боюнча документтерди квартал сайын берип турууга милдеттендирилет. Мындан тышкары чет элдик өкүлдүн милдетин аткарган коммерциялык эмес уюмдар жарым жыл сайын ЖМК'га же интернет булактарына өз ишмердиги, демөөрчүлөрү, мүлкү жана сарпталган акчасы тууралуу маалымат берип туруусу керек. Чет элдик өкүлдүн милдетин аткарган коммерциялык эмес уюмду жылына кеминде бир жолу пландык текшерүү болот. Ал эми мамлекеттик органдарда күтүүсүз текшерүү укугу сакталат. Жарандык платформа уюмунун өкүлдөрү сөз болуп жаткан мыйзам долбоорун карап чыгып, демилгеленген документ өлкөдө сөз эркиндигин, жарандык жана саясий укуктарды кубаттаган коммерциялык эмес уюмдарга багытталганын белгилешкен. Эксперттердин пикиринде аталган мыйзам долбоору коммерциялык эмес уюмдарды каттоо процедурасын өзгөртүүгө, мамлекеттик органдар тарабынан кошумча көзөмөлдү киргизүүгө, чет элдик өкүл түшүнүгүн киргизүүгө, жарандардын жекелигине жана укуктарына шек келтирген коммерциялык эмес уюмдар менен чет элдик өкүлдөргө кылмыш жоопкерчилигин белгилөөгө багытталган. Юристтер аталган мыйзам долбоорунун демилгечилери коммерциялык эмес уюмдарга чет элдик өкүлдүн милдетин аткаруучу коммерциялык эмес уюм жана өлкөнүн саясий ишмердүүлүгүнө кийлигишип жаткан уюм катары жаңы укуктук статус киргизип жатканын белгилешет.
Анткени сөз болуп жаткан мыйзам долбооруна ылайык эл аралык уюмдардан, чет мамлекеттерден жана алардын мамлекеттик органдарынан, чет өлкөлүк жарандардан каражат алып, Кыргызстанда ишмердүүлүгүн жүргүзгөн коммерциялык эмес уюмдар, чет элдик өкүлдүн милдетин аткарган коммерциялык эмес уюм болуп саналат. Ал эми саясий акцияларды уюштурууга жана өткөрүүгө катышкан коммерциялык эмес уюмдардын аракети өлкөнүн саясий ишмердүүлүгүнө кийлигишүүгө тарабаланат. Юристтер бул норма өлкөнүн баш мыйзамына каршы келерин айтышууда. Ошондой эле алар аталган мыйзам долбоорунда коммерциялык эмес уюмдар көзөмөлдөө үчүн бийлик органдарына өтө кеңири мүмкүнчүлүктөрдү берерин белгилешкен. Адилет укуктук клиникасынын юристтери дагы сунушталып жаткан мыйзам долбооруна кеңири анализ жүргүзүп, анда өлкөнүн баш мыйзамы менен эл аралык укуктук документтер менен корголгон адам укуктары менен биригүү эркиндигине карата катаал укуктук көзөмөл киргизилгенин билдиришти. Ошондой эле алар бул мыйзам долбоору Кыргызстанда кыска мөөнөттүү перспективада укук коргоо секторунун таптакыр жоюлуусуна алып келиши мүмкүн деп эсептешет. Кыргызстандын аймагында бара-бара пикир айтуу, биригүү, тынчтык митингине чогулуу эркиндиги, мамлекеттик башкарууга катышуу жана коомдук көзөмөл сыяктуу маанилүү демократиялык институттар жеткиликтүү болбой калат деп айтылат юристтердин анализинде. Алардын пикиринде мыйзамга киргизилип жаткан түзөтүүлөр отчеттордун жана көзөмөлдүн кеңири механизмин киргизүү менен бийликке коммерциялык эмес уюмдардын, анын ичинде чет өлкөлүк коммерциялык эмес уюмдардын өкүлчүлүктөрүн жана филиалдарын ишмердүүлүгүнө кийлигишүүгө чексиз мүмкүнчүлүктөрдү берет. Адилеттин юристтери депутаттар демилгелеген мыйзам долбоорунун негизги максаты чет өлкөлүк өкүлдүн функциясын аткарган коммерциялык эмес уюм макамын киргизүү деп эсептешет. Алардын пикиринде мындай коммерциялык эмес уюмдарга отчеттор боюнча жаңы талаптар коюлуп, бул бирикмелер тыкыр көзөмөлгө алынат. Мындан тышкары юристтер саясий ишмердүүлүк менен алектенген уюмдарга дагы чет элдик өкүлдүн милдетин аткаруучу макамын берилишине тынчсыздануусун билдиришүүдө. Алардын айтымында сунушталып жаткан формулировкалар өтө бүдөмүк жана так эмес. Ошондуктан аларды практикада өзүн билемдик менен колдонуу коркунучу жогору. Жогорку кеңештин депутаттары сөз болуп жаткан мыйзам долбоорун Орусиянын мыйзамдарынан көчүрүп алганын эске алганда, аталган өлкөдө коммерциялык эмес уюмдар менен болуп жаткан көрүнүштөр Кыргызстанда да кайталанышы мүмкүн экенин божомолдосо болот. 2013 жылдан ушул жылдын 2 июнуна чейин Орусияда жеке адамдарды, жалпыга маалымдоо каражаттарын жана уюмдарды кошкондо жалпы 614 чет элдик тынчы каттоого алынган. Алардын ичинен 218 уюм коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамдын негизинде чет элдик тынчы болуп табылган. Тизмеде бир гана чет элдик эмес, жергиликтүү уюмдар дагы бар. Эми 10 жылдан бери сунушталып келе жаткан бул мыйзам долбоорунун таржымалына токтоло кетели. 2012 жылдын 20 июлунда, мындан 11 жыл мурун Орусияда чет элдик агенттер жөнүндөгү мыйзамдын биринчи редакциясы кабыл алынган. Бул Орусияда коммерциялык эмес бийлик өкмөт уюмдарга, укук коргоочуларга, активисттерге жана маалымат каражаттарына сокку урган репрессиялык мыйзамдардын сериясынын башталышы болгон. Бир жылдан кийин 2013 жылы ошол эле чет элдик агенттер жөнүндөгү мыйзам долбоору Кыргызстанда депутат Турсунбай Бакир уулу менен Нуркамил Мадалиев тарабынан сунушталган. Бирок мыйзам долбоору ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаев тарабынан колдоо тапкан эмес. Мурдагы президент Бельгияга иш сапар менен барып, Евробиримдик жана НАТОнун өкүлдөрү менен жолугуп келгенден кийин АККА вето койгон. Чет элдик агенттер жөнүндөгү мыйзам 2014 жылы 26 майда Турсунбай Бакир уулу, Нуркамил Мадалиев жана Надира Нарматова тарабынан Жогорку Кеңешке кайрадан сунушталган. Мыйзам долбооруна ылайык саясий ишмердүүлүк менен алектенген коммерциялык эмес уюмдар чет элдик агент макамын алышмак. Бирок ошол эле маалда мыйзам долбоорунун авторлары саясий ишмердүүлүк түшүнүгүнө так аныктама бере алышкан эмес. Долбоордун авторларынын бири Турсунбай Бакир уулу 2015 жылы Азаттык радиосуна берген маегинде бул мыйзам долбоору өлкөнүн саясий турмушуна түздөн-түз аралашып жүргөн 10 чакты гана бейөкмөт уюмга коркунуч жаратарын, калган уюмдар эч кооптонбой эле чет элден гранттарын алып, ишмердүүлүгүн уланта берерин белгилеген. Бирок ал 10 уюмдун атын да так кайтып бере алган эмес. Ал эми ошол учурда Кыргызстан боюнча 1997 жылдан 2014 жылга чейин 5800 ашуун бейөкмөт уюму катталган болчу. Сунушталган долбоор боюнча Freedom House уюму, активисттер жана эксперттер бул мыйзам долбоордо кооптуу нормалар камтылып, сөз эркиндигине жана жарандык коомдун өнүгүшүнө коркунуч жаратарын белгилешкен. Ал эми бир катар демократияны коргогон уюмдар бул мыйзам кабыл алынса, Кыргызстандагы сөз эркиндигине чоң доо кетерин эскертишкен. Бул мыйзам долбоорун 2016 жылы Жогорку Кеңештин жыйынына катышкан 111 депутаттын 65 каршы добуш берип, артка кайтарышкан. Талкууга катышкан көпчүлүк депутаттар мыйзам долбоору жарандык коомду чектеп, Кыргызстандын кадыр баркына доо кетирерин билдиришкен. Ушул жылдын март айында Грузияда дагы чет элдик агенттер жөнүндө мыйзам долбоору Грузия кыялы партиясы тарабынан сунушталып, парламентте 150 депутаттын ичинен 76-сы колдогон.
Аталған мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынгандан кийин 10 000 деген демонстранттар парламенттин алдына чогулуп 2 күн бою көтөрүлүшкө чыгышкан. Айрымдары полицияга бензин бомбаларын, таштарды жана желим бөтөлкөлөрдү ыргытышкан. Элдин нааразычылыгынан улам президент мыйзам долбооруна вето койгон. Натыйжада мыйзам долбоору кайтарып алынган. Грузия бийлигинин оппозициясы көптөн бери мыйзам долбоорун алып чыккан Грузиянын кыялы партиясын Орусиянын саясатына өтө жакын деп айыптап келет. Тактап айтканда, Грузияда дагы чет элдик агент жөнүндө мыйзамды Орусияга жакын делген партия сунуштаган. Жыйынтыктап айтканда, Надира Нарматова баштаган депутаттардын тобу сунуштап жаткан коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам долбоору Орусиянын мыйзамынан көчүрүлүп алынган. Алган эмес мыйзам долбоорун демилгелөөнүн аркасында Орусиянын бийлигинин издери да байкалып жатат. Юристтер, укук коргоочулар болсо, аталган мыйзам долбоору кабыл алынса, Орусиядагыдай жарандык коомго кысым күчөөрүн айтып келишет. Сиз Политклиника медиасын детектор берүүсүн көрдүңүз. Биздин ишмердүүлүгүбүздү колдогонуз келсе, жогорудагы QR-код аркылуу кирип, өз салымыңызды кошсоңуз болот. Кайрадан амандашканча, саламатта болуңуз.